Кыргыз Республикасынын көз карансыздыгынын 31 жылдыгына карата Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусун көтөрүү аземи башталат. Düstur! Оң жақтан тосуға! Қарал! О! Жолдош Кыргыз Республикасынын президенти, Куралдуу күчтөрдүн башкы колбашчысы, Улуттук гвардиянын өздүк курамы майдандык иш-чарага даяр. Улуттук гвардиянын кол башчысы, гвардиянын полковниги Иргешев. Саламатсыңарбы жоокерлер? Саламат, болуңуз, жолдош, башкы, колбашчы. Мамлекетибиздин эгемендүүлүк майрамы менен куттуктаймын. Ура! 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 Эркин тургула. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу көтөрүлсүн. Бутка! Ой! Сөз Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичке берилет. Кутман күнүңүздөр менен урматтуу кыргызстандыктар, алыс жакында жүрсө дагы жүрөгү ата мекен, ата журт, ата конуш деп соккон урматтуу мекендештер, ырыстуу кыргыз калкыбыздын көз карандысыздык майрамына ортоктош болуп жаткан кадырлуу меймандар. Сиздерди ата бабаларыбыздын кыялы, элибиздин эңсеп жеткен бактысы болгон эгемендүү кыргыз мамлекети түзүлгөндүгүн дүйнө жүзүнө жар салган улуттун улуу күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Биздин эң башкы байлыгыбыз эгемен мамлекетибиз, эгемен элибиз. Мындан өткөн байлык да, бакыт да жок. Биз быйыл эгемендүүлүктүн 31 жылдыгын берекелүү Сары Өзөн Чүй өрөөнүндөгү кереметтүү чуңкурчак жайлоосунда салтанаттуу белгилеп, 31 метрлик туубузду тоо башына көкөлөтүп жатабыз. Кызыл туубуз кылымдарды карыткан тарыхта дагы, азыркы жашап жаткан заманыбызда дагы биримдиктин, ынтымактын тиреги болуп келди.
Кыргызда ар дайым ийгиликке, жеңишке жетишкенде туусун бийик көтөрүп, ага таазим кылып келген. Байрагыбыз бийик желбиреп турса, элибиздин мекенге болгон сүйүү жана атуулдук сезими артылат. Себеби атуулдук ариетибиз да, ар намысыбыз да кызыл туубуз менен бир катарда турат. Мындан кийин эгемендүүлүк майрамын ар жылы ар бир дубанда бүгүнкүдөй чоң салтанаттын коштоосунда өткөрүүнү салтка айлантуу ниетибиз бар. Мындай кадам өлкөнүн бардык аймактарында жашаган элдердин элибизди ынтымакка арттырат, биримдигин бекемдейт, карым катнашын күчөтөт. Албетте, 3000 жылдан ашкан тарыхыбызда 31 жыл бир көз ирмемдей эле мезгил. Узак тарыхыбызда кээде жылдызыбыз жанып, улуу каганат куруп көккө сермелдик. Кээде эркиндигибизди алдырып, чачырап кете жаздаган азып тозгон абалды башыбыздан кечирдик. Айтор тарыхтын эчендеген сыноолоруна кабылдык. Ошентсе да, карт тарыхта кыргыз менен үзөңгүлөш жашаган дала элдер бүгүн жок. Алардын аталыштары гана тарых беттеринде калды. Эгемендик бактысына ар убак эркиндикти туу тутуп, тынымсыз күрөшүп келген намыстуу эл гана татыктуу. Көкүрөгүбүзгө сыймык уялап турган ушул күнү Кыргызстандын эркиндигин эңсеп тилеп, ал үчүн жан аябай тынымсыз күрөшүп келген ата-бабаларыбыздын эрдигин жана элесин эстен чыгарбайбыз. Ар дайым эгемендигибизди туу тутуп, эл жерибиздин көз карандысыздыгы үчүн канын, жанын аябай күрөшкөн Байтик Баатыр сыяктуу ата-бабаларыбызды эскерүү, алардын ата журтка кылган кызматын кийинки муундарга чып-чыргасын коротпой жеткирүү мойнубуздагы ыйык парзыбыз. Себеби биздин баатыр ата-бабаларыбыз элдин, мамлекеттин уюткусу катары мамлекеттүүлүктүн, эгемендиктин маани маңызын аңдап сезип, тарых агымына баа салып, жети өлчөп бир кесип отуруп, келечек муун үчүн, тагыраак айтканда, мына бүгүнкү күн үчүн кам көрүшкөн. Дегеле 3000 жылдан ашуун терең тарыхты бизге калтырып кеткен ата-бабаларыбыздын рухуна дайыма таазим кылабыз. Уважаемые кыргызстанцы, дорогие гости! На нашей благодатной земле в мире и согласии проживают представители более 80 национальностей. Самое главное богатство нашего свободолюбивого народа – это наше единство. Чтя традиции предков, мы должны как зеницу ока беречь дружбу, согласие и взаимопонимание. Все вместе мы хотим мира и процветания нашему Кыргызстану. Каждый гражданин Кыргызстана, вне зависимости от своего этноса или религии, обладает равными правами и обязанностями. Единый народ Кыргызстана, мы все вместе растим детей, вместе отмечаем праздники и вместе встречаем трудности. Когда беда приходит кому-то в дом, то нет более дружного и заботливого народа, чем мы. Мы всегда спешим на помощь друг к другу. На каждой улице, в каждой общине, на селе и в городе все кыргызстанцы живут сегодня в мире и согласии. Каждый из нас должен не только беречь это спокойствие, но и активно укреплять взаимопонимание, дружбу и благоденствие на нашей земле. Сегодня мы отмечаем наш общий, самый главный праздник 31 августа. Это не только день нашей независимости, но и праздник дружбы и единства многонационального народа Кыргызстана. Урматтуу мекендештер, биз үчүн мына ушул баа жеткис мурас болгон эгемендүүлүктүн баркына жетүү, ыйык сактоо, өлкөбүздүн социалдык экономикалык кубаттуулугун арттыруу, акыркы жылдары башталган чоң программалык милдеттерди жана реформаларды ыраттуу жүзөгө ашыруу, элибиздин бакубат, бардар жашоосу, күчтүү экономикалык жана социалдык саясат бардык иш аракеттерибиздин башкы багыты болуп калды. Бул жааттагы алгылыктуу жана чечкиндүү аракеттерибиздин үзүрү сезилип, көрүнө баштады. Эми ушул жыл ичинде жүргүзүлүп жаткан иштерибизге, ийгиликтерибизге так сандар жана фактылар менен азын-оолак токтоло кетейин.
жыл башында Кыргызстанда 2022 жыл тоо экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыяланып, жашыл мурас аттуу улуттук өнөктүк башталып, токой бактарын отургузуу иш аракеттери сындуу олуттуу демилгелер ишке ашырылып жатат. Бул иш аракеттердин баары азыркы учурубузда дүйнөлүк көйгөйгө айланган экологиялык коопсуздукту камсыз кылуу, климаттын туруктуулугун жогорулатуу, жаратылыш мурастарын сактоо максатында жүргүзүлүп жатат. Мамлекетибиздин коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу, өлкө эгемендүүлүгүн бекемдөө, коопсуздугун камсыз кылуу багытында коопсуздук органдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоо, чек арачыларыбызды жаңы талаптарга жооп берген заманбап техникалар менен камсыз кылуу иштерин быйыл да улантып жатабыз. Атайын багыттагы бөлүктөргө заманбап курал жарактар, аскердик жана атайын техникалар, зооттолгон унаалар, учкучсуз учактар, тик учактар алынып жаткандыгына күбө болуудасыздар. Мындай заманбап техникалардын алынышы менен мамлекеттин коргонуу жөндөмдүүлүгү жана өзгөчө кырдаалдарга каршы күрөшүү дарамети бир кыйла жогорулап, мамлекетибиздин коопсуздугу камсыз кылынды. Мамлекетибиздин энергетикалык коопсуздугун бекемдөө боюнча да иштиктүү чаралар көрүлүп жатат. Кыргызстанда эгемендүүлүктү алгандан бери өлкө энергетиктери биринчи жолу өз күчтөрү менен кыска мөөнөттө энергетика жаатында жаңы объектилерди ишке киргизишүүдө. Ал эми кыргыз энергетикасынын келечектеги флагманы болгон Камбар Ата 1 кесинин курулушунун башталышы өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгына жасалган чоң кадам. Быйыл чакан кестерди курууга да өзгөчө көңүл бурулууда. Бул аракеттер энергетиканын кубаттуулугун гана арттырбастан, аны экспорттоого да шарт түзөт. Келечекте Кыргызстан электроэнергияны импорттоочу өлкөдөн экспорттоочу өлкөгө айланат. Кудай буюрса, Камбар Ата 1 кесинин долбоорун ишке ашырсак, бул иш Кыргызстандын көз карандысыздыгына биздин кошо турган чоң салымыбыз жана ири жетишкендигибиз болот. Темир жол тармагыбыздын өнүгүшү дагы жаңы багытка бет алып, эгемендүүлүк тарыхыбызда биринчи жолу темир жолдун курулушун өз күчүбүз менен баштадык. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы балыкчы Кочкор Каракече темир жолун куруу долбоорун ишке ашырууга киришти. Өз күчүбүз менен жаңы темир жол куруунун натыйжасында өнөр жай ишканаларын өркүндөтүүгө, экономиканы алдыга жылдырууга шарт түзүү, аймактарыбызда транспорт байланышын арттыруу жана жалпы эле өлкө бүтүндүгүн чыңдоо сыяктуу бир нече милдеттерди чечүүгө жол ачылат. Жогоруда аталган чоң иштердин баары мамлекеттик бюджетинен каралып, өзүбүздү өзүбүз камсыздоого багыт алганыбызды баса белгилеп кетким келет. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курабыз. Быйыл жалпы аракетибиз менен мамлекеттин улуттун кызыкчылыгы үчүн бекем туруп, өзүбүздүн позициябызды чечкиндүү түрдө коргоп, республикалык бюджеттин түзүлүшүнө чоң салым кошкон Кумтөрдү улуттук кенчибизди өз энчибизге алдык. Буга жалпы элибиз маңдайы жарыла кубанды. Кумтөр алтын кени Кыргызстандын толук ээлигине биротоло кайтарылды. Буга жетүү оңой олтоң болгон жок, сүйлөшүүлөр абдан оор жүрдү. Биздин пайдабызга мындан да оң чечимдердин кабыл алынышына кепилдик жок эле. Эгер биз тез чечим кабыл албасак, ал арада көптү жоготуп, убакыттан уттурмакпыз. Ошентсе да, мындан 20 жыл мурда эле болчу окуя ушинтип быйыл ишке ашты. Бул жалпы кыргызстандыктардын жеңиши. Бул иш мамлекетибиздин өсүп өнүгүү жолундагы ири жетишкендиктердин башаты болсун дейли. Мындан ары Кумтөр элибизге узак жылдар бою кызмат кылсын. Ошондой эле биз салык, бажы төлөмдөрүнө көзөмөлдү күчөтүп, өлкө казынасын толтуруу аракетибиздин үзүрүн көрө баштадык. 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча республикалык бюджеттин кирешеси 122 миллиард сомду түздү. Бул көрсөткүч өткөн жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгына салыштырмалуу 49,5%га же 40,4 миллиард сомго өстү. Ошентип, жүргүзүлүп жаткан каржылык экономикалык саясаттын негизинде ушул жылы мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин бюджеттик чөйрөдө, анын ичинде саламаттык сактоо, билим берүү, калкты социалдык жактан камсыздоо жана башка чөйрөдө эмгектенген кызматкерлердин айлык маянасын сезилерлик көтөрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү.
Өлкөнүн саясий экономикалык туруктуулугун камсыз кылууда социалдык тармактагылардын эмгек акыларын көтөрүү жана пенсия, жөлөк пулдардын көлөмүн көбөйтүү аракети абдан маанилүү экенин жакшы билесиздер. Айрым категориядагы жарандардын социалдык жөлөк пулдарынын өлчөмү жогорулады. Ушуну менен бирге айрым жөлөк пулдардын түрү 2021 жылдын 1-октябрына чейин төлөнгөн жөлөк пулдардын көлөмүнө салыштырмалуу 100дөн 200%га чейин жогорулады. Кыргыз Республикасынын тышкы соода жүгүртүүсү 1,5 жылдын жыйынтыгы боюнча 45%га өстү. Быйыл өлкөнүн тышкы саясатында стратегиялык өнөктөштөр жана коңшу мамлекеттер менен өз ара алакаларыбызды турукташтыра алдык. Евразия экономикалык бирлигинин талаптарын толугу менен аткарып, мамлекеттер аралык ишенимди бекемдөөгө жетиштик. Ушул жылы Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине, Евразия өкмөттөр аралык жана Евразия экономикалык кеңештерине ийгиликтүү төрагалык кылууда. Ошентип, Кыргызстан тышкы саясатта тынчтыкты жактоочу өлкө экенин, бардык мамлекеттер менен өз ара мамиле түзүүнү жана көп вектордуу саясатты карманаарын көрсөтө алды. Мамлекеттик кызматтын натыйжалуулугун жогорулатуу, кесипкөйлүктү арттыруу, кадрдык туруктуулукту камсыз кылуу максатында былтыр жергиликтүү акимдерди ротациялоо жүргүзүлдү. Кудай буйрса, бул ыкма жакшы натыйжаларды берди, буга көпчүлүк эл ыраазы болушууда. Бул ыкма быйыл сот, прокуратура кызматкерлерине да колдонулду. Билесиздер, сотто прокуратура органдарында акыйкат издегендер үчүн дегеле өлкөдөгү сот тутумуна элдин ишенимин кайтаруу максатында бул иш аракеттин маани маңызы чоң. Бул иш аракеттерибиз дагы өз максатына жетет деп ишенем. Урматтуу мекендештер, элибиз эзелтеден бери эле каада салтка маани берип, руханий баалуулуктарын туу тутуп, нарк сактаган улуу эл. Нарк населибиз элибиздин дүйнө таанымын бекемдеп, тарых жайыгынан улут катары жоголуп кетүүсүнөн сактап келген. Кылым карытып, мезгил сынынан өтүп, айрым жерлеринде толукталып, бекемделип жүрүп отурган. Бүгүнкү күнүбүздө ааламдашуунун чеңгээлине кирип, өзөгүбүз менен тамырыбызды жоготуп, наркыбызга доо кетирип албайлык. Ошондуктан элдин көкүрөгүнө уюган улуттук нарктуулукту кайра калыбына келтирүү зарылчылыгынан улам үстүбүздөгү жылдын май айындагы улуттук нарк жөнүндө жарлык чыккан. Дал ушул нарктуулуктун жазылбаган эрежелери менен жакшы тилек жарым ырыс деп, ийгиликтүү иштерибизди көп айтып, өзүбүзгө өзүбүз дем берели, колдойлу. Урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз эли улуттук руху менен күчтүү. Биз ириде тарыхы бай, энетили көркөм, деми күчтүү, нарк билге, эркиндикти туу туткан, салттуу ислам динин карманган эгемендүү элбиз. Энетил демекчи кыргыз тили, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн өзүнчө бир символу, улуттук иденттүүлүктүн өзөгү. Эгемендүүлүгүбүзгө доо кетирбей, элдүүлүгүбүздү сактап калабыз десек, эне тилибизге сөз жүзүндө эмес, иш жүзүндө кам көрүшүбүз зарыл. Ошентип, эгемендүүлүгүбүздү ар тараптан бекемдөө иштери бүгүн да улантылышы абзел. Албетте, бул оңой олтоң иш эмес, бул ары татаал, ары катаал иш. Ыкчам өнүгүп жаткан доордагы биздин алдыбызга жаңы милдеттерди коюп жаткан кез. Замандын ар кандай чакырыктарына баарыбыз дайым даяр болушубуз керек. Мындан улам Кыргызстандагы тынчтык жана туруктуулук үчүн биринчи кезекте мен кыргызстандыкмын деген ар бир жаран жооптуу болушу кажет. Эркин мамлекеттин бекемдиги ар бир жарандын аракетинен гана куралат. Өлкөбүздүн эртең үчүн болгон жоопкерчилигинен түптөлөт. Ошондуктан Кыргызстандын эртеңки келечеги кандай болору ар бирибиздин иш аракетибизге байланыштуу экенин сезип, мекенибиздин жаркын келечеги үчүн кызмат кылалы. Ынтымак бар жерде ырыс бар деген сөз бар элибизде. Кыргызстанда жашаган калктардын биримдигин бекем болуп, эркиндикти сүйгөн кыргызстандыктардын бакубат турмушу үчүн талбай эмгектенели. Ошондо гана куттуу биримдигибизди сактай алабыз. Ошондо гана өлкөнүн тынчтыгы бекемделет, эгемендүүлүгүбүз чыңдалат. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү улуттун улуу күнү мен дагы бир жолу куттуктайм. Терең билимге, руханий дөөлөттөргө, асыл наркка, мыйзамдуулукка жана демократияга таянган руханий жактан өнүккөн кыргыз мамлекетин курууга бет алалы. Улуттун улуу күнүндө тоо башында көтөрүлгөн, түндүгүн күн нуру чайган кызыл туубуз түбөлүк
желбирей берсин. Жергебизде ар дайым Манас урааны жаңырып, элибиздин жүрөгүндөгү эркиндик деми өчпөсүн. Кыргызстаныбыз өнүккөн ар бир жаран өзүн бактылуу сезген өлкөгө айлансын. Рахмат көңүлүңүзгө. Чоң ата, бул ташты эмне деп жазылган? Оğlum, бул балбал ташка ушул улуу тоолордо жашаган элдин тарыхы жазылган. Чоң ата. Ак мөңгү. Будай. Жайло. Ысыккөл. Манас. Кыргызстан. Чоң ата, булар кимдер? Oğlum, esine tut. Bul senin uluu tarıхың. Bul Kırgızdın kılımdan kılımga o. Bir uç durup kozgolboy, uakıttın dairasında çamındıda jitip, yok bolboy kele жатқан uluu көчү. 40 urudan kuraldı, 40 möngüdön su aldı. Kökö tengir жалғасын Kırgız деген urandı. Çavulsa dağı çarpılbay, kalkalap toğusun gelgen el, katılgan жоonu çartылдап, çakılgan bolup jengen el. Tarıхын taşka jazdırdı, tamgaсын oyup kалтырды. Көсөрүп туруп уул кызың, көтөрдү Кыргыз баркыңды. Başынан neler ötpödü, bari bir Kırgız öçpödü. Erdigi eçen ulamış, erleri yıldız göktөгü. Sayfa bir Altay'da Kırgız çaçılgan eken Argayda Kırgız ürk bolup girdi kaptagan
oksoş dolorgo kırgız ökümü ötken jolorgo kırgız kandağı münes taştagı tarık jaralgança dorlorgo kırgız adaşpay basar jolunar köçün alpanas ruhum bolgondo kırgız Ulutun dilin ardağın kırgız Urbağa bilim arnağın kırgız Atıldım uçkul gemesin minim Alamdın barın çardağın kırgız Canımdan var egemenliktin Yüreğim bilir parmağın kırgız Arınanım var egemenliktin Ayrağın değil parmağın kırgız Bayrağın değil parmağın kırgız Allah'ın kırgız Arыбаңыз, батырым. Сүйінші, уғылды болдыңыз. Исімін өзіңіз қойыңыз, батырым. At koyunuz, at koyunuz, ısım uygarınız, at koyunuz. At koyunuz, at koyunuz kızım. Isım uygarınız, at koyunuz. Oğlumdun beşiği bek bolsun. Baskan jolu genç bolsun. Kuday koldosun, Kıdır joldosun. Oğlumdun atı baytik bolsun. Amin.
Kutlуу günü gelipsizler. Uğulduu olup kuanıp duram. Yol bolsun tuğan. Bu yıl düşüm katta bolgan eken. Kazınana juda tolgan eken. Çeken jarılıp durgan ekensin Baatır. Xotunan da dili uğultuup koygan eken. Ha birak aytpasam bolmaz. Ordogo sulu kızlar gerek Bahadır. 10 yaktın buyruğu şu Bahadır'ım. Tirüsünde gözümdün, karuğumda güçüm turganda, Kırgızdın kızın kor kılıp, kanti paramındayga. Kızlardın sorun katırıp, kokongo kor kılbaymın. Padişan ayta var. Kırgızdın kanay batırı, makul bolboy koydu de. Kırgızda kızdın markı var, kudalaşuu saltı var. Kapçık kapulu neselep, kanının gelsin cetelep. Közümdün tirüsünde de çe. Düşkül attan. Men padişanın aytkanını kozdum. Beylikten okuruğu uzun. Anı özün bilesin. Andan göre gel. Algaç soğusun kandıralı. Anan söyleşele. Attan kılacı gitler. Mamlakattın işi uşul. Kömböz kargan yok. Bolbasa mı? Elinde sıyırıp çabam. Mağulcanı tuğulgan oğlumdun boğrun közöp, tukumungdu kurut kılam. Oylan kanay. Ardanın okunuğu uzun ekenini unutma. Kanay! Oylan! Çapkılacıklar! Canımın solup yetişti. Vergen eken mitayım. Olbay kaldım okşaydı. Oğluma göz salgıla. İçimde uçulu oğlum alıp erer. Amansın bu ağayındın, alıstan gevimdi baştayın. Kırgızdın jeringen etken, bajetkis kılgan kızmatı bugün baytikten bayandın aytayın.
Atası gana ölgöndün el çoğuluptu gömgöndü. Talaska gitti baytigin sabahın turmuştu görgöngü. Köp yıl жүрüp jetildin tentek çıkıptı yesirdi. Жылқы тыйып қазақтан атағы шығыпты таластан. Ақыры келді жерінен эми керек болсын елінен. Көк шалқы күлік анықыды, жантайхан тарты қылған мал мұнан алдыға шығыпты келатат. Артында байтық айқайлап аны сүріп алыпты келатат. Бүгін тойға келгендер бір қызыққа той батышсын, күліктердің мықтысы байгелерін алышсын. Келатат! Аттар келатат! Ана, қачқыла! Қачқыла! Жол açқыла! Гүлігін көрді сүрегілі! Чап! Чап! Таңдың көрек. Өбі оң менен солға танымал аға бейдің басынан аттап, байтіктің атының шыққанын қара. Мұндай күлік сізге ғана жарашпай, баба. Күлікті тартып алыңыз. Өзім білемдіге салып баштады ғой, бұл еніңіз. Күлігін байлап қойғылы. Байтық келатат. Чапқаны қату. Açılığı geletat. Арбаңыз бейім. Көк шалқыға мамысы жарашып, гүлігеме есін тааптыр. Байгеңіз құт болсын. Қара күчке таянып, алдартын аңдаваған қаңқор немеға десем, сен ай көл тұрбайсың ба? Атамды бердім саға. Көктен құдай қолдосын, өдінің бөксі болбосын. Қырық чилтенің қолдосында қиырын кем болбосын. Екі тізгін бір чылбыр, бийлігімді тапшырдым. Егедер болып жұртыңа, ел алдында бастырғын. Омин! Үмітіңді ақтаймын. Байтық атым тұрғанда, қатылғанды оң қылбайым. Халқымды жатқа қор қылбайым. Атамдың жолын ұлаймын. Ай көлді руқтап жатпасын. Қырғыздың көчін ұлап, Құдайым өзі сақтасын. Байтық! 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 Байтық!
Toktoboyt mezgil, Toktoboyt tarih ulanat, tamçıdan tunuk şarakkan daira kuralat, urpaktar ösöt, yetiret buşat malında, uğuttay açıp, temirdey katu çınalat. Kırgızın kızıl bayraklı kolga karmaşat, kılımdın için taymanbay jasap başlaşat, kırkuru birdey, bir cengden koldu çıkarıp, kırk tütün bolup, taqdırım birge talaşat. Aylanayınlar. Mına, Kеңеш hökümeti ornağından başlap, keyinçilik zaman ornadı. Biz ayal başımız menen traktör aydap, erkekler menen tengtaylaşıp okat kılıp kaldı. Yaşasın Kеңеш hökümeti! Abirok taqdır, başına saldı sınoğunu, ayla gereken, kastaşkan taptı şıltoğunu, aydalıp gitti, atılıp gitti attın ay, azamat uğuldar, moynuna alıp kıyın onu. Sur bulup getip, gün jarkı asman açıldı. Sancıldar boyu izlegen baktın tavıldı. Say-sayda jatkan taşındı ıyık körgünün. Saktap kal kırgız, başına kongon baktındı. Активный строитель коммунизма! Ура!
Uçur geldi jalında. Oğlum, tarixinді unutma. Tamırındı üzbö, emi gelecek seniki. Sağa berer bulbatam, aruvaq arka bel bolsun. Baskan jolun keng bolsun, baktın toğu teң bolsun. Yürgün jerin genç bolsun da, jolun şıdır, түс болсын. Амин. Söz Kırgız Республикасының президенті Жапаров Садыр Нургожоевичке беріледі. Слово предоставляется президенту Кыргызской Республики Джапарову Садыру Нургожоевичу. Қадырлуу қалайық халық, Қырғызстандың 7 дуанынан келген урматтуу меймандар, қасиеттүү Сарыөзөн чүйдің қадырлуу ақсақалдары. Біз ар дайым эгемендигибизди туу тутуп, эл жерибиздин көз карандысыздык үчүн канын азык, каруусун казык кылып күрөшкөн ата бабаларыбызды сыймыктануу менен эскерип, арбагына багыштап Куран окуп, алардын ата журт алдында өтөгөн кызматын кийинки муундарга жеткирүүнү ыйык парыз деп билебиз. Бүгүнкү ыйык эгемендүүлүк майрамыбызды салтанаттуу белгилөө күнүнө Кыргыз элинин чыгаан инсандарынын бири айтылуу Байтик Баатырдын 200 жылдык мааракесинин башталышы туш келип олтурат. 3000 жылдык карт тарыхыбызда Байтик Баатырдай эл башында турган эчен деген эрендерибиз өткөн. Элибизде баатыры 1000, башчысы 1 деген накыл сөз бекеринен айтылып калган эмес. Байтик Баатырдай баатырларыбыз
ел башкарган мыктыларыбыз миңдеген жылдардан бери кыргызды чачыратпай, элдүүлүктү жок кылбай, бейиштей болгон жерибизди душмандарга алдырбай сактап келди. Бүгүнкү улуттун улуу күнүндө эркиндик үчүн күрөшкөн элибиздин эрдигине, эл башындагы баатырларына, журт башкарган даанышман башчыларына таазим кыламын. Бүгүн биз Байтик Баатырдын мааракесин майрамдап жаткан касиеттүү Сары Өзөн чүй жергеси бүтүндөй өлкө жарандарын кучагына батырган, улутту бириктирген өзгөчө дубан. Касиеттүү өрөөнүбүз соңку 200 жыл аралыгында болуп көрбөгөндөй өзгөрүп, Ордо калабыз Бишкек жайгашкан ынтымактын, биримдиктин борборуна айланды. Мына ушул ынтымактын, биримдиктин үрөөнүн өз убагында Байтик Баатыр сээп, анын учугун биз улантып жатканыбызга сыймыктанабыз. Бул өрөөндө борбор калабызда ынтымак өкүм сүрсө, 7 дубанда биримдик артаарына өлкө башчысы катары терең ишенемин. Мааракеге келген урматтуу меймандар, кадырлуу калайык калк, Кыргыздын кылым карыткан тарыхында, тагыраак айтканда, 19 кылымда Байтик Канай уулунун кыргыз эли, кыргыз жери үчүн ээлеген орду кылган кызматы өзгөчө экенин жакшы билесиздер. Бирок мен бүгүн Байтик Баатырдын тарыхка бай, өрнөктүү өмүр баянына кеңири токтолбой эле коеюн. Ал тууралуу сиздер телерадиолордон, жалпыга маалымдоо каражаттарынан, интернет булактарынан кеңири маалымат алып жатасыздар. Мен алардын айрым урунттуу учурларын гана тизмектеп өтүүнү көрүп турамын. Биринчиден, Байтик Баатырдын эл башына келиши карт тарыхыбыздагы көндүм көрүнүштөрдүн бири. Элибиз эл сынагынан өткөн мыктыларына, эркиндикти туу туткан тайманбас баатырларына, рух дөөлөтүн алып жүргөн даанышмандарына, өз элине кам көргөн берешендерине, келечекти көрө билген көсөмдөрүнө ишеним артып, бийликтин эки тизгин бир чылбырын тапшырышчу. Байтик Баатырда бул сапаттардын баары болгонун ал тууралуу баяндардан билебиз. Ал өз доорунун бардык сынактарынан өткөн. Байтик Баатыр таластагы таякелеринде жүргөн санжыргалуу санжырачы, даңазалуу манасчы Балык Ооз Кумар уулу менен таанышып, жакындашып, чүйгө келгенге көндүрөт. Чүйгө келгенден тарта ага өзгөчө кам көрөт. Өмүрүнүн аягына чейин Балык Ооздон санжыра угуп, улуу Манас баянын көкүрөгүнө сиңирип, рух дүйнөсүн байытат. Манастын күчү Байтик Баатырдын канында айланып, жүрөгүнөн түбөлүк түнөк тапканы анын ар бир аракетинен көрүнүп турат. Бардык жарандарыбызга, өзгөчө мамлекеттик кызматкерлерге, саясатчыларыбызга Байтик Баатырдай Манас дастанын терең билип, анын мекенчил, мамлекетчил идеясын алып жүрүүгө чакырат элем. Экинчиден, Байтик Баатыр ар дайым эркиндикти туу туткандыгы менен өзгөчөлөнүп турган инсан. Ал эки доордо жашады. Кокон хандыгынын доорунда Ордонун адилетсиз аракеттерин көрдү. Эл башына түшкөн мүшкүлдөргө, эсепсиз чогулткан салыктарга каршы туруп, акыры Пишпек чебинин башчысы Рахматтулла бектин көзүн тазалады. Орус аскерлеринин жардамы менен элди азапка салган Пишкек чебин жер менен жексен кылды. Доор добушун даана сезе билген көсөмдүгү жана элдик дипломатияны чебер пайдалана билгендиги менен Байтик Баатыр элин бөөдө бөлүнүүдөн сактап калган. Анын жасаган иштери бүгүн биз үчүн өзгөчө мыкты сабак. Үчүнчүдөн, Байтик Баатырдын келечекти көрө билген көсөмдүгүн баса белгилеп кетким келет. Ал өз доорунун алдыңкы инсаны, лидери катары коомдун күрөө тамырын сезе билген. Байтик бабабыз алыс жакындан аалым молдо, мударистерди алдырып, бала окутуп, балдардын кат сабатын жоюуга аракеттенген. Дыйканчылыкка да маани берип, Аларча суусунун айрылышынан, чыгышынан Бишкекке, батышынан төмөнкү Каракоого чейин ондогон өстөн арыктарды чаптырган чарбакерлиги да эл оозунда айтылып келет. Келечекте өнүгүү шаар менен байланыштуу экенин сезе билип,
көчмөн элди отурукташууга үндөгөн. 1867 жылы Санкт-Петербургка падыша Александр II иш чарасына түндүк кыргыздарынан өкүл болуп барып келгенден кийин анын көз карашында аракеттеринде көп өзгөрүү болгонун ошол кездеги замандаштары жазып калтырышкан. Мекендештеримди Байтик Баатыр өңдү чыгаан инсандарыбыздай өлкөнүн жарык келечеги үчүн көбүрөөк аракет кылууга чакырат элем. Ал эми биздин азыркы тапта жасап жаткан аракеттерибиздин бардыгы келечек үчүн жасалууда. Байтик Баатыр жөнүндө сөз кылганыбызда анын боз бөлтөгү, Кароол чокусу тууралуу айтпай кетпесек болбос. Байтиктин боз бөлтөгү тегин жер эмес. Ал ата-бабалардан калган аяр мамилени талап кылган ыйык тарыхый жер. Себеби Кароол чокуда ат ойнотуп, кыйырга көз чаптырган учуру болобу, топ жыйынды чакырып, кеңеш курган учуру болобу, Байтик жана анын ата-бабалары элдүүлүк, мамлекеттүүлүк тууралуу түпсүз ой санаага батып, кыял кылышканын элестете алабыз. Демек, Байтиктин боз бөлтөгү кыргыз мамлекеттүүлүгү тууралуу улуу тилектер айтылган аруу жер. Керек болсо, мен ал жерди ушул турушу менен тарыхый маданий мурас деп айтаар элем. Тоо боорунун ташы менен шагылына кызыгып, ата-бабалардын изи калган, сөөгү жаткан ыйык жайга кара санатайлык мамиле кылсак, боз бөлтөктү бат эле түзөнгө айлантып алабыз. Мындай кадамдан сак бололу. Дагы кайталайм, бул жерди маанилүү тарыхый объект катары сактап калышыбыз керек. Жеке эле Байтиктин Кароол чокусу катары эмес, айланасындагы жаратылышты, кызыл китепке кирген өсүмдүктөрдү да коргошубуз керек. Байтик Баатыр жөнүндө көп айтабыз, суюрмат көрсөтөбүз, бирок ал тарыхта өзүнүн чыныгы ордун таба элек. Дегеним, Байтик атабыздын баскан жолу, ишмердүүлүгү дыкат изилдене элек, тактала элек, ушул сындуу дагы бир топ маселелер бар. Албетте, уучубуз кур эмес. Байтик Баатырды Орусиянын, Казакстандын, Өзбекстандын архивдик документтеринен изилдеп, анын тарыхый портреттерин ачып бере турган тарыхчыларыбыз, санжырачыларыбыз арбын. Мындай тарыхый милдетти колго алып, майнап чыгарууга мамлекет жигердүү катышат. Демилгечи топтордун кыргызга кылган кызмат кылган атактуу инсандардын тарых таржымалуу боюнча архивтерди казып, иликтеп чыгабы, кереге кеңеш өткөрөбү, музей уюштурабы, тарыхый булактарга таянып китеп чыгарабы, даректүү тасма тартабы айтор, мындай инсандардын ишмердиги тууралуу кийинки муундарга так маалымат жайылтууну кош колдойбуз буюрса. Кадырлуу калайык калк, мына бүгүн Байтик Баатырдын 200 жылдык мааракесин ал өзү бел жайлоом деп даңазалаган Чуңкурчак жайлоосунда баштап олтурабыз. Бир аздан соң Баатырдын мааракесине арналган Аламан байгеге чабылган аргымактар маарага келе башташат. Кезеңинде Байтик Баатыр дагы ат адамдын канаты деп жылкы баласын өтө жогору баалаган. Ал ар бир жылкыга аздек мамиле кылып, кылдат асыраган. Байтик Баатырдын даңазасын айтылуу Ханжантай кудасы тартуулаган көк шалка аттуу күлүгү чыгарып, жаңгараш би бийлигин өткөрүп берүүсүнө да себеп болгонун бардыгыңыздар жакшы билесиздер, азыркы прологдон дагы көрдүңүздөр. Байтик Баатырдын Кергашка күлүгү өзүнчө сөз кылууга арзыйт. Себеби кыргыз элинин намысына жараган айтылуу күлүк болгонун бүгүнкү күндө дагы узун сабак айтылып, даңкталып келет. Байтик Баатыр атасы Канайдын ашына ат чабыш кылганы, анда баш байгеге Солто элинин бүт кыл кыйругу сайылып, журт намысын колдон чыгарбай алып калган күлүк Кергашка жана анын саяпкери Шергазы Уламышка айланып калган. Мына ошондуктан мааракенин башталышын Аламан байге менен баштоону сунуш кылган уюштуруу комиссиясынын чечимин мен да колдоого алганмын. Бүгүнкү салтанаттуу иш-чарада татаал жолдор аркылуу уюштурулган ат чабышта кыргыз жылкысынын артыкчылыгы дагы бир ирет даңазаларына терең ишенем. Себеби мурдатан эле кыргыз жылкысы байымдуулугу, чыдамдуулугу жана күлүктүгү менен кыйла жерге белгилүү болгон. Билесиздер, 1912 жылы Шабдан Баатырдын ашында Токмоктон Кичигеминге чейин чабылган жарышта чет элдин асыл тукум жылкыларын артка таштап, кыргыз күлүктөрүнүн алдыда келиши мунун
айкындалы эле. Байтик Баатырдын 200 жылдык мааракеси көптөгөн улуттук оюндардын, куш салуу, тайган жарыш, жаатуу сыяктуу улуттук оюндардын коштоосу менен өтүп жатканы да кубандырат. Биздин эң башкы байлыгыбыз болгон эгемендик майрамыбыз Кыргыз элинин эркиндиги үчүн күрөшкөн Байтик Баатырдын 200 жылдык мааракесинин так ушул жерде улуттук оюндардын коштоосунда өтүшү Чуңкурчак жайлоосунун көркүнө көрк кошот. Ага күбө болгон элдин алыс жакындан келген меймандардын жарпын жазат. Кудай буйурса, келечекте өзүнүн ажайып жаратылышы менен бул жайлообуз туризмдин очогуна айланат деп ишенемин. Сөзүмдүн соңунда 200 жылдык мааракеси Кыргызстандын көз карандысыздык күнүнө туш келген айтылуу Байтик Баатырдын өмүр жолу аркылуу ата бабаларыбыз көз карандысыздыкка, күн корсуздукка жетүүдөгү баскан жолун эгемендүүлүктүн баркы менен баасын чечмелеп, кийинки муундарга жеткирели деп тилек кыламын. Ошол ата бабаларыбыз далай айкаш чабыштарды, далай тар жол, тайгак кечүүлөрдү баштан өткөрүп олтуруп, бүгүнкүдөй ажайып Кыргызстаныбыз менен меймандос Кыргыз элин таберик кылып, эгемен өлкөнү аманат мурас катары калтырышкандыгын балдарыбыз, небере чөбөрөлөрүбүз да жетик билүүгө тийиш экендигин баса белгилеймин. Урматтуу мекендештер, Байтик Баатырдын 200 жылдык мааракесинин башталышы кут болсун. Жалпы кыргызстандыктарды эгемендүүлүк күнү менен дагы бир жолу куттуктаймын. Байтик Баатыр агабыздай эл жерин, эркиндигин туу туткан эр азаматтарыбыз чыга берсин. Өлкөбүздүн булуң бурчунда жашаган элибизди ынтымакка, биримдикке чакырган бүгүнкүдөй иш-чараларыбыз көп болсун. Ар бир үйгө бакталай конуп, эркин мамлекетибиз өнүгүп өссүн. Рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен кадырман кыргыз калкы жана бүгүнкү салтанатка келген азиз меймандар. Бардыгыңыздарды Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнү жана ошондой эле Канай уулу Байтик Баатырдын 200 жылдык мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Бул күн Кыргызстандын жалпы эл үчүн эркиндик, биримдик жана ынтымактын белгиси болуп саналат. Добрый день, уважаемые зрители! Здравствуйте, дорогие гости! Позвольте от всей души поздравить вас с великим праздником, с Днем независимости Кыргызской Республики и с 200-летием со дня рождения великого государственного деятеля Байтик Баатыра. Позвольте начать нашу торжественную праздничную концертную программу. Сөзі Мақсат Кулуевтіке жана Султан Садыралиевтіке, Овону Султан Садыралиевке таандык, бөлүмбө кыргызым ыры менен алдыңыздарда эл аралык конкурстардын лауреаты Султан Садыралиев. Güçlü el
бүгін болула бірге бір мұштың ей бөлінбей төгілбей ыдырап сөгілбей бір болчу ананам ақылман бақаймын айтқан бөлінбе қырғыз бөлінбе бөлінсең бір жек кетеді бөлініп қалды қырғыз деп бөлек бір елге кеп кетеді ай бөлініп қалды қырғыз деп бөлек бір елге кеп кетеді ай Итак, мы продолжаем нашу концертную программу. Чингис Алиев, Айылыма, исполняет заслуженный артист Кыргызской Республики Кайрат Примбердиев. Асыр эзелден азыр делетең, арадамдын айыл булагы. Алса экен деп элдин мурасын, аратене тилеп турабы. Айылымда ата салты бегеле, айланам толо асыл кебеле. Ар дайым баргым келет тезирек, балалыгым балгам алып койгон сымал сезиле. Танымал талуу сезим келет бир убак, түйүнчөгүм даяр замат таң эртеси жолду карап. Жүрү кеттик анда айылыма, айылыма. Талайымдын тамырына, тарыхымдын таң сырына. Талайымдын тамырына, тарыхымдын таң сырына. Айыл жытынан акыл сергисе, аталарга кулак эргисе. Түндүгүнөн түнү жылдыз санаган, болду эле сенде бир эсе. Шибер баскан жылаң айлак текенектен секирип, атка минип аттан кулап эр жигиттер жетилип. Алтын шакек упай чертип, ак терегиң көк терек. Айылыңдан алган отуң терең акыл күч билек. Танымал талуу сезим келет бир убак, түйүнчөгүм даяр замат таң эртеси жолду карап.
kettik anda ayılıma ayılıma. Talayımdın tamırına, tariximdin tangsırına. Talayımdın tamırına, tariximdin tangsırına. Ekөбүз бир чоң ойгон айыл, эсимде калды түбөлүк дайым. Балалык кезге түшүп айылды, айланайлы турбуларды чогултуп барып, дасторкон алып, отунду жарып, жаңырсын айылдын сонун ырлары, шаракан булагы жүрөгө дарып. Баралы айылга та жатса шарым, жандырып жайлоодо жаштыктын шамын. Калабы жүрөктөр бир аз жашарып, калабы жүрөктөр бир аз жашарып. Ааламга жол айылдан өтөм, унутпай сактаймын мен аны эсте. Сагынып айылды кучактап бекем, түйүнчөгүм алып айылга кетем. Talayımdın tamırına, tariximdin tangsırına. Talayımdın tamırına, tariximdin tangsırına. Talayımdın tamırına, tariximdin tangsırına. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр чабылган аттар жакындап калыптыр, андыктан жолду ачып берсеңиздер. Уважаемые гости, огромная просьба освободить арену перед сценой. Мы ожидаем прибытия конных всадников. Сөзү Амантур Кубаныч уулу, обону Курал Чокоев, кыз куумай. Эл аралык конкурстардын лауреаттары Курал Чокоев жана Элзар Өскөнбаева. Ак үстүндө ойногон жигитмин болом, чагылгандай сызып учкан көлөгүм жоргон. Татына кыз экенсиз айып этпеңиз, кууп жетип бетиңизди мен сүйүп койсом. Ат салбаган шуткар кыргыз кызы мен болом, чыга албаган алдыма ой жигиттер толгон. Тогуз өрүм качып барды жигит абайла, жетпей калып сыргатпа өкүнүч толгон. Кылымда калган кыз кумай, салты болгон кыргызымда оюн ушундай. Тарыхта калган кыз кумай, шамшып учкан кыз жигиттер оюн ушундай. Чат бөлүгүм сизге жетем, тизгинимди бош койдум ашыгып деним. Тартып алып белиңизден ат үстүнөн, ала качып өз жерине алып кетейин. Бөрөңдөнүп бозулан тайкы кетпейин, алып качып өз элиме кетемин дейсиң. Жигит үчүн сөз эмес, намыс күчтүүрөк, сөздө мурун марага сен жетер бекенсиң. Кылымда калган кыз кумай, салты болгон кыргызымда оюн ушундай. Тарыхта калган кыз кумай, шамшып учкан кыз жигиттер оюн ушундай. Кылымда калган кыз кумай, салты болгон кыргызымда оюн ушундай. Тарыхта калган кыз кумай, шамшып учкан кыз жигиттер оюн ушундай. Кылымда калган кыз кумай, салты болгон кыргызымда оюн ушундай. Тарыхта калган кыз кумай, шамшып учкан кыз жигиттер оюн ушундай.
Арбаңыздар, егемендүүлүк майрамыңыз кут болсун. Абалтан кыргыз эли ат жалында тойнотуп, ат чаап, көкбөрү тарткан эл журт. Азыр эми бүгүнкү егемендүүлүктүн 31 жылдыгында 31 августта Канай уулу Байтик Баатыр атабыздын 200 жылдык мааракесинде өзү яйлап жерлеген куттуу Чуңкурчак жайлоосунда кош майрам чоң салтанат. Абалтан кыргыз элинин алгачкы эң оюндардын төрөсү болгон ат чабыш оюну эсептелет. Алдыңыздарда ак кула баштап Көкөтөйүнүн ашында каркырара чабылгандан, Тайторну төлгө кылып бу кардын талаасында Семетей атабыздын келишинде Тайтор чабылгандан берки кыргыз элинин ат чабыш оюну алдыңыздарда. Азыр марафон, пробег, узун аралыкка ат чабыш. Бүгүнкү кош майрам, эгемендүүлүк майрамында Байтик атабыздын 200 жылдык мааракесинде эң башкы байге коюлуп, элдин бүйүрүн кызып аткан бул ат чабыш. Мына марафонго 31 август күнү 31 ат каттоо 31 августта 31 километр аралыкка 90 ат каттоодон өткөн. Анын ичинен 89 ат азыр марага түшүп, Кыргызстан шартында эң катаал, Кыргызстан тарыхында биринчи жолу узун аралыкка марафондук негизде аттарыбыз келатат. Буга чейин эндюринс жана башка ат чабыш оюндарынын түрүндө узун аралыкка ат чабылган эмес. Мынчалык тоо шартында, катаал шартта чабылган эмес. Мына ушул 31 километрге чабылып аткан аттар бүгүн эң татаал шартта тоон ашып, Кашка суу капчыгайы аркылуу ушул 31 километрдин ичинде 17 километри эң катаал шарттарды басып кыргыз жылкылары келатат. Катталган 89 ат буга чейин Кыргызстандын аймагында байыга алган, эчен жерде сыналган. Бүгүнкү кош майрамга чоң даярдык маареке менен келатат. Ардактуу кыргыз эли, жалпы улут көсөмдөрү, мына ушул жерде отурган улуу кичүү меймандар, майрамыбыз кут болсун. Эгемендүүлүгүбүздүн 31 жылдыгы кут болсун. Мына эгемендүүлүктүн 31 жылдыгына 31 августта 31 километрге чабылган аттардын алды азыр келе баштайт. Абалтан айтылгандай жакшы сөз бар кыргыз элинде. Ат аттан кийин жат дейт. Күлүктөн күлүк өтсө 4 аягы тыбырайт деген жакшы кеп бар. Анысы кандай? Бүгүнкү чоң салтанат майрамдык шаанинин көркүнө көрк кошкон, ошо жогортон айтылган Айкөл атабыз Манас дастанынан бери кыргыздын жашоосунда оюндун төрөсү катары ат чабыш бийик саналып келген. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын аймагында эгемендүүлүктүн шартында Кыргызстандын мыкты жылкылары, Кыргызстандагы мыкты жылкы заводдору өнүктү. Кыргызстан бир катар аймактарга барып, бүгүнкү күнгө чейин бийик даңкка даражага жетип жатат. Эгер маалымат иретинде айта кетсек, мына ушу чуркап келаткан 89 аттын ичинде 2019 жылы Москва шаарынын жанында Евразия чемпионаты өткөрүлгөн. Ошол жерде Кыргызстандын биринчи күлүгү келип, биринчи орунду ээлеп, Актаноо аттуу күлүк саяпкери Чыңгыз Иманалиев таптаган. Демек, Кыргыз Республикасы узун аралыкка ат чабыш боюнча бүгүнкү күндө Евразиянын чемпиону. Мына ошол күндөн бери ушуга чейин узун аралыкка ат чабыштар боло элек, биз чемпиондук наамыбызды кармап турабыз. Ал эми бүгүнкү чабылып аткан 89 аттын алдында баарын тең айтып отурууга мүмкүн эмес, убакыт ага уруксаат бербейт. Мен бериле турган байгелер тууралуу маалымат бере кетели. 9 атка байге бар. Өзүңүздөргө жарыя аркылуу маалым болгондой, биринчи келген күлүккө Бишкек шаарынан бир мөлмөлү Батир. Бул эми ат чабыш оюндарына чоң дем күч берүү, атабадан келаткан улуу оюнду өркүндөтүү, кыргыздын наркын насилин көтөрүү катары кабыл алабыз. Мына ушундай иш-чаранын өткөрүлүшүнө, ушундай байгенин коюлушуна жалпы республикалык ат чабыш оюндары боюнча Армак Федерациясынын жамааты, Кыргыз Республикасынын жалпы саяпкерлер, ат сүйүүчүлөр чабандестери биздин мамлекет башчыбызга жана колдоп аткан уюштуруучуларга зор ыраазычылыгын билдирет. Ал эми экинчи келген күлүккө 500 000 сом акчалай байге. Үчүнчү келген күлүккө 300 000 сом акчалай байге. Төртүнчү келген күлүккө 200 000 сом акчалай байге. Бешинчи келген күлүккө 100 000 сом.
Андан сырткары 9 байге, қалған 4 күлікө 50 000 сомдон акчалай байге берилет. Атабадан келаткан улуу салтты, улуу жөрөлгөнү, мына ушу улуу инсандардын мааракесинде жакшынакай маанай менен белгилеп, биздин улуттук оюндарыбызды өнүктүрүүгө жалпы элибиз салым кошолу. Мына ушул жерде улуттук оюнубуз менен Кудай буйрса, Түркияда өтүүчү 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна дагы жакшы даярдыктар жүрүүдө. Андыктан дагы бир ирет, ардактуу меймандар, гүлүктөн гүлүк өтсө 4 аягы тыбырайт деп биздин гүлүктөр жакындап калды. Албетте, Кыргыз тарыхында ошол Айкөл атабыз Манас эпосунан баштап, ошо Аккуладан баштап бүгүнкү күнгө чейин чуркаган шартта бүгүн жаңылык болуп отурат. Себеби Байтик айылынан баштаган мына ушу Чуңкурчак жайлоосуна чейинки аралык 31 километр, анын 17 километри бийик тоолуу ар кандай шарттарда аттар өтөт. Өзүңүздөргө белгилүү, бул жерде аттар албетте таза кандуу англис тукумундагы жана Ахалтекин тукумундагы жылкылар бул тоо шартында жакшы чуркай албайт. Аларга кыйын болот. Бул жерде чуркай турган накта кыргыз жылкылары, карабайыр жылкылары, жалпак жылкылар келип байге алат. Еске сала кетсек, мына акыркы 2 жылдан бери ат чабыш оюндарынын өнүгүшүнө жакшы салымдар кошулууда. Жогорутан айтып кеткендей, кыргыз күлүктөрү мына биздин кошуна мамлекеттерге, алыскы, жакынкы аралыктарга чейин чабылып, байге алып жатат. Мына ушундай ийгиликтер армын болсун. Ал эми 89 аттын алдында мен алдын ала тааныштырып өтөйүн. Мына 1-чи номерде Тайтору аттуу гүлүк катталган. Ырыскелди улуу Аскаттыкы Ильяев Калыбай саяпкери, бул дагы эчен машина алган 5 автомашина утуп жүргөн саяпкер. Чолпон атадагы марафонго чейин катышкан бул Кемин районунун гүлүгү 1-чи каттоо боюнча. Ал эми 2-чи номерде Элнур аттуу гүлүк Браховецкий Алектики. Бул дагы кыргыз казакка таанымал Кыргызстандын гүлүктөрүн дүйнөгө даңазалап келаткан саяпкер. Анын гүл тулпары Элнур аттуу тулпар Молдошев Нурсултан чаап келатат. Бактуу Долоноттуу айылынын гүлүгү. 3-чү номерде катталган гүлүк бул Сур аттуу гүлүк. Эгембердиев Уландыкы. Кубатбек уулу канат саяпкери Шарапов Бекзат чабат. Эсиңиздерге сала кетсек, мына 23 июль күнү Каркыра жайлоосунда элибиздин даңазалуу уулдары Түгөлбай Сыдыкбеков атабыздын 110 жылдыгы, Советбек Жумадылов атабыздын 90 жылдык мааракесинде мына ушу 30 километрге чабылган күлүктөрдүн арасында 1-чи келип автомашина утуп алган. Ошондой эле Жет Кайт аттуу Нарын облусунун Актал районунан келген күлүк чабылып атат. Пантера аттуу Асантуров Даниярдын Ысык Көл облусунун Ак Суу районунан келген күлүк катышууда. 6-чы номерде Гергашка аттуу Ногой уулу Октябрдыкы Байгелди Байтик айыл өкмөтүнүн күлүгү катышууда. 7-чи номерде Береке аттуу күлүк, 8-чи номерде Көкжал аттуу күлүк катышууда. 9-чу номерде Кыран аттуу күлүк Асанбек ата жылкы заводунда таандык Чолпон ата шаары саяпкери Жеңишбек Батыркулов. Мына бүгүнкү күндө Канай уулу Байтик атабыздын өзү жайлаган жеринде даңазалуу 200 жылдык мааракесин, эгемендүүлүктүн 31 жылдык мааракесин белгилеп жаткан учурда биз албетте Байтик атабыздын даңазалуу инсан экендиги маалым. Ал эми ал кишинин Гергашка аттуу күлүгү болгону, Гергашка казак-кыргыз ортосунда эчен байгелерди алганы тууралуу жалпы элге маалым. Шергазыдай саяпкери болгондугу жалпыга маалым. Аттар келатат! Ат чуркабай, тап чуркабай, бак чуркайт. Багы чуркаган күлүктөр байге алсын. Алдыбыздан азыр номерин жакшылап карайлы. 9 күлүккө байге бар. 1-чи келген күлүккө Бишкек шаарынын бир бөлмөлүү квартира. 9 атка байге бар. Ат келатат. Күлүктөр келатат. 31 километр аралыкты басып, күлүктөрдүн алдыңкы сабы келатат. 22-чи номердеги ат чыгып калса, аны калыстар менен бирге карайбыз. Себеби эреже боюнча 60 килограммдан жогорку эр токум менен жигиттер чабыш керек болчу. Алдыда келаткан 65 89 90
65 номердеги ат алдыда келди. 65 номер бул Кара Шумкар Дүйшөнбиев шешен алыныкі. Талас облысы Кара Бура району. Ал эми 3-чү болуп келаткан 71 номер 3-чү болуп келди. Üçüncü olup 71. номер girdi. Ekinci olup girgen 89. номер Ақтану. Аманов Кайымдыкы. Жалалабад облысы Шамалдысай. Сатыбалдиев Айбек таптаган. Азимжанов Сыймык чапты. Ақтану экинчи olup geldi. Ал эми üçüncü olup gelgen Gülük 71. номердеги Акчи Акилов Болоттуку. Акматов Мирлан Саяпкери Уланбек уулу Тарел чапкан Ысык-Көл облусу Аксу району. Азыр эми 4-чү 77 номер өзү кирдиби? Мына алдыңыздарда бүгүнкү оюндардын башкы калысы Экенбаев Кубатай. Мына Краснодарга чейин барып, көкбөрө тартып Кыргыз намысын коргогон бүгүнкү 31 километрлик марафондун башкы калысы Экенбаев Кубатай агабыз кызмат кылууда. Жана жалпы 20га жакын калыстар кызмат кылууда. Кубатай байке 77 номер өттүбү? 4-чү болдубу? 4-чү болуп өттү. 77 номер. Эми Кыргыз элинин салтында ат чабыштын жакшынакай эрежеси бар. Ат жакындап келсе дагы жүгөнүн кармап чуркап өткөн балага байге барылган шарттар болгон. Муну эми эпосту окуган Кыргыздын даңазалуу Гүлүк жорболорунун ат чабыш оюндарын билген кишилер жакшы түшүнөсүздөр деп ишенебиз. 77 номердеги Gülük 4-чү болуп кирди. Бул Маткеримов Султандыкы Дулдул аттуу Gülük. Кожомуратов Алчынбек Саяпкери, Жакыпбеков Бекзат чапты. Ысык Ата району Новопокровка, Чүй облусу. 5-чи болуп келаткан Gülük. 5-чи болуп келаткан Gülük. Бул 70 номердеги Gülük 5-чи болуп кирди. 70 номер. Койгүрөң аттуу Gülük. Кожомжар уулу Эралыныкы, Саяпкер өзү чапты. Токтогул району Толук айылы, Жалалабад облусу. 5-чи болуп келген. 9 атка байгы бар. 6-чы Gülük келатат. 6-чы. 6-чы болуп келаткан Gülük. 9-чу номер. Асанбек Ата, жылкы заводунуку Кыран аттуу Gülük. 10-чу 7-чи болуп кирген ат. 60. 60 номердеги ат 7-чи болуп кирди. 76 ат 8-чи болуп кирди. Жана 9-чу болуп 34 номердеги ат кирди. Кубатай байке, келиңиздер эми аттарды. 9 ат кирди. Номерларын бир жакшылап тактап коелу. 7-чи болуп кирген ат бул 60 номердеги Каракуш Дыйканов Чынарбектики. Эркинбек уулу Элдос Саяпкери өзү чапты. Карабалта шаары, Чүй облусу. Ал эми 8-чи болуп кирген 76 номердеги Gülük бул Гром аттуу Gülük. Азаматов Азистики, Саяпкер өзү, Арсланов Ерлан чапты. Карабалта шаары, Чүй. Жана 9-чу болуп кирген ат 34 номердеги Gülük Бойка, Самаев Алиники, Изаков Жанат Саяпкери, Муратов Доспол чапты. Чүй району 11 жылга айылы Чүй облусу.
9 atқа байге бар. Мына 9 ат алдыдан өтті. Ардақты меймандар, мына алдыңыздарға өткен 9 атту өтті. Ең башқысы уағында келді. Бұл эме 1 саат 10 минут, 1 саат 15 минуттың аралығындағы уақытта басып өтішті. Демек 31 километр аралықты, ошонун ичинде 17 километри бийик тоолуу шартта, катаал шартта бурулуштары бар. Ылдый өйдө чыкма өр жолдору бар. Мына ошол шартта 9 ат ең башкысы ээришип чогуу чаран келип берди. 9 атка 9 байге бар. Азыр эме аттарды абалтадан сыйлоо салтанаты бар. Ат жабуусун жабып, белегин берип, мына уш жерде көз майын коротуп, түн уйкудан калып, эчен саяпкерлер, чабандестер күнү түнү менен уш жерде кызмат кылган эмгектери кайтты. Мына эме 89 ат чабылса, ошонун ичинен 9 атка байге, калган 80 ат кийинки ат чабыштарда байге алсын деп тилек кылалы. Бул Кыргызстандын тарыхындагы биринчи жолку эң катаал шарттагы марафон чабыш болуп атат. Мына бүгүн аттар ийгиликтүү келди. Мындан ары жыл сайын ушул багытта ат чабыш оюндары өнүгөт деген жакшы тилектебиз. Кыргыз болгондон кийин Айкөл Манастын урпактары болуп, Ак Куладан баштап ат чапкан эл, келиңиздер, ат чабыш оюндарын сүрөйлү колдойлу. Күлүктөрүбүз күнүндө, тулпарыбыз тушунда болуп, элге журтка майрам шаң болуп, эл башчыларыбыз дайыма ак кызматын кылып, мына ушу атабадан келаткан улуу салтты улантсын. Майрамыңыздар менен. Келиңиздер, мына бул жерде бул аттар эме узун аралыкта аябай чарчап келди, баары тең келди. Биз дагы убакытты көп албайлы, бүгүн эме 31 жылдык эгемендүүлүк майрамыбызда Канай уулу Байтик Баатыр атабыздын 200 жылдык мааракесинде касиеттүү мына ушу Чуңкурчак жайлоосунда кышы жайы туристтерди тартып, элге журтка ажарлуу керемети бир сонун ушу куттуу жайлообузда даңазалуу майрам өлтүрүп отурат. Ушул майрамга келип катышып олтурган меймандар аттардын байгесин тапшырууга кезек келип калды. Себеби бийик шартта бул аттар аябдан кыйналып келди. 31 километрге бийик өрдө чуркап келиштин өзү дагы оор. Андыктан бул аттарды кармоонун дагы жетелеп турууга дагы туура келет. Ал эми биринчи келген күлүк дагы бир ирет эсиңиздерге сала кетели. Кара Шумкар, 65 номерде Кара Шумкар. Дүйшөнбиев Шейшеналы, Талас облусунун Карабура районунда, мына суулуу маймак айылында жашайт, өзүнүн нече жылкылар менен казак-кыргыз ортосунда байга алып жүргөн. Дүйшөнбиев Шейшеналы өзү саяпкер, өзү 60ка жеткен аксакал болсо дагы, мына атын чаап, бүгүн даңазалуу 31 километрлик ат чабышта биринчи келип олтурат. Ал эми экинчи келген күлүк бул 89 номердеги Актано Жаңасы Айгыр, Аманов Кайымдыкы, Сатыбалдиев Айбек саяпкери, Азимжанов Сыймык чапты, Жалалабад облусунун Шамалдысай шаарынан келди. Саяпкер Сатыбалдиев Айбек эчең күлүктөрдү таптап, кыргыз-казак ортосунда байгелерди алып жүргөн, бүгүнкү күндөгү азыркы заманыбыздын мыкты саяпкерлеринин бири. Мына ошо Толубай Сынчы атабыздай Кыргыздын сыймыктуу саяпкери, мына ушу Байтик атабыздын кер кашкасын таптап, эчен байгелерди алып жүргөн Шергазы атабыздын жолун жолдоп келаткан саяпкерлердин катары бүгүн Кыргызстанда арбын. Бүгүнкү күндө кыргыз саяпкерлери коңшу Казакстанда, боордош элде, Россиянын аймагында, Европа мамлекеттеринде, Америка Кошмо Штаттарында жана Дубай
Араб Эмираттарында дагы биздин саяпкерлер эң мыкты көрсөткүч жаратып иштеп жатышат. Келиңиздер. Анда эмесе 31 километр аралыкка чабылган аттардын байгесин тапшыруу үчүн байгелер биринчи келген бүлүктөн баштап тапшырылат. Кыргыз элинин даңазалуу инсандарынын баркын көтөрүп аткан аймактарга барып, мына ушо Исхак Разаковтай болгон атабыздын, Жусуп Абдырахмановтай болгон улуу залкар адамдардын, Канай уулу Байтик атабыздын даңазасын арттырып, мына ошол кишилердин көсөмдүгүн элге даңазалап тоюна катышып аткан, атайын келип, мына ат чабышты өз көзү менен көрүп аткан Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичти кол чабуулар менен байге тапшырып коюуга чакыралы. Келиңиздер эми ата бабанын салты боюнча шарты менен ат жабуусу жагылып, биринчи келген күлүк байгесин тапшыралы. Биринчи келген күлүк бул 65 номердеги Кара Шумкар. Кара Шумкар бул 3 жаштагы бышты айгыр. Визит деген айтылуу айгыр жана Стамбула деген белгилүү бийинин тукуму Дүйшөнбиев Шейшеналы. Мына кожоюну, мына Рысманбет Дүйшөнбиев Шейшеналы Дүйшөнбиев кыргыз казак ортосунда эчем байгелерди алып жүргөн. Чапканда өзү, саяпкери дагы өзү. Эси Дүйшөнбиев Рысманбет. Бир бөлмөлүү Бишкек шаарынан квартира. Садыр Нуркожоев Жапар өз колу менен тапшырды. Байге кут болсун. Байге кут болсун. Мына Кара Шумкар Шейшеналы Рысманбет Дүйшөнбиевдин күлүгү келди. Ал эми экинчи орунду ээлеген күлүк 89 номердеги Ақтано аттуу күлүк, жаңасы айгыр бирасы Аманов Кайымдыкы, саяпкери Сатыбалдиев Айбек, Азимжанов сыймык чапты, Жалалабад облусу Шамалдысай айылы 500 000 сом. Ақтано, кожоюну келип койсоңор. Келатат. Мына Сатыбалдиев Айбек саяпкери кожоюну менен келатат. Аманов Кайым, Ақтано, Жалалабад облусу Шамалдысай айылы. Ақтано. Ал эми үчүнчү келген күлүк бул 71 номердеги Акчи аттуу экасы айгыр Акиров Болот ээси Акматов Мирлан кери Уланбек уулу Тариел чапты, Ысык Көл облусу Ак Суу району. 300 000 сом. Төртүнчү келген күлүк 77 номердеги Маткеримов Султанбектин Дулдул аттуу күлүгү. Саяпкери Кожомуратов Алчынбек, Жакыпбеков Бекзат чапты, Ысык Ата району Новопокровка айылы. 5-ші болуп келген күлүк. Бул 70-ші номердеги Койгүрөң аттуу айгыр Кожомжар уулу Эралы.
ээси саяпкер өзү чапты. Токтогул району Толук айылы Жалал Абад облусу 100 000 сом. 5-нчи келген. 6-нчы келген Кыран аттуу Күлүк Асанбек ата жылкы заводунуку 50 000 сом акчалай байгеси. Саяпкери Жеңишбек Батыркулов, кыргыз казакка таанымал Жеңишбек Батыркулов таптаган Кыран аттуу Күлүк Чолпон ата шаары. 7-нчи келген 60-нчы номердеги Каракуш Дыйканов Чынарбектики, Эркинбек уулу Элдос саяпкери өзү чапты. Карабалта шаары, Чүй облусу. 8-нчи келип байга алып аткан 50 000 сом. Бул 76-нчы номердеги Гром аттуу Күлүк Азаматов Азиздики, саяпкер өзү. Арсланов Ерлан чапты. Карабалта шаары, Чүй облусу. Тогузунчу номердеги 9-нчу байге Бойка Самаев Алиники, Изаков Жанат саяпкери, Муратов Доспол чапты. Чүй облусу, Чүй району 11 жылга аттылы. 9 байге бар эле, мына 9 байге тапшырылды. Сөз Садыр Нуркожоевичте. Рахмат, урматтуу калайык калк, урматтуу байгенин ээлери, кут болсун байгелериңер. Мындан ары дагы ушундай аттарды таптап, ушундай байгеге салып, ата салтын улай бериңиздер. Анан эми мына бүгүн көрдүңүздөр, кыргыздын аттары ушундай бою жапызыраак, кичинекей. Анан тоо ташка кыйын келген, эптүү жүргөн аттар болот. Анан чуркап келгенде баягыдай тердеп келет. Анан кызыктай болуп, кичинекей болуп көрүнүп калат. Өткөндө мен да бир тоого минип чыксам, шылдыңдадыңар го баарыңар. Эшектей болгон атты минип алыптыр деп. Бирок ошолор тоодо дагы жүрөт, түздө дагы жүрөт, алыска дагы чуркайт мына. Кыргыздын аттары ушундай болот. Мындан ары дагы ийгиликтерди жарата бергиле. Куттуктаймын да бир жолу. Кут болсун.